Кымбаттуу балдар, математика илими илимдердин падышасы демекчи, бүгүнкү математика сабагыбызды баштайлы. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабактын темасы мисал маселелер иштөө. 304 мисал ондуктардын жазылышын байка. 1 ондук барабар 10 деп жазылаарын билесиңер. Ушул сыяктуу 2 ондук барабар 20, 3 ондук барабар 30 болот. Анда 10 ондук кандай жазылышы мүмкүн? Ойлонуп көр. Оба, 10 ондук барабар 100, ал 100 деп жазылат. 305 мисал А, Б, В. А. Бардык ондуктарды атап жазып чык. Мисалы 1 ондук барабар 10. Ошондой эле 10 ондук барабар деп жазабыз. Б. 20дан 80ге чейинки ондуктарды 2 жол менен жазабыз. Демек сан менен жана сөз менен жазабыз. В. Сандарды жаз. Бул сандарды жазып чыгабыз балдар, дептерлерге сулуулап. 306 маселе. Бир кутуда 11 даана самын, экинчисинде андан 3кө аз. Эки кутуда канча самын болгон? Аткарып коебуз, жоопторун чыгарып. 307 мисал. Жактары 2 сантиметрден болгон 5 бурчтуктун периметрин эсепте. Кандай мисал жаздың? Анда канча кошулуучу бар? Демек балдар, 5 бурчтуктун 5 жагы бар экендигин эстейбиз. 308 мисал. 8 жана 10, 5 жана 6, 10 жана 11 сандарын салыштырабыз. Чоң кичине белгилерди коебуз. Кандай амал аткардыңар? Ооба, кемитүү амалын оюбузда аткарабыз, андан соң салыштырып чыгабыз. Азаматтар, тапшырма 309, 310 мисалдар. Ушул мисалдарды татынакай кылып аткарабыз. Демек балдар, тапшырмаларды аткаргыла. Бардыгыңарга ийгилик, саламатта калгыла балдар.